Эфирде РСН радиосунун Карачай бөлүмү. Күнүңүз ашык болсун, сейил жамагат. Студияда журналист Коркмазлан Салима, пультта иштеген режиссер Атшеев Мурат. Жашообузду күзгүсү деген берүүнү башлайбыз. Орзуламадан энтте бир жыл сарыкты. Тынч жыл болмады. Алай болса да мындан аманнан Аллах сакласын. 2022 жылны Украина бакауга башланган жыл деп эсибизге түшүрө турлук болурбуз. Аллыбыз жыл 2023 жыл дүйнөнүн башында мамырлык харахатлык башланган жыл деп айтырлай Аллах этсин. Жылны биринчи күнлөрүнөн онок. Биз да биринчи берүүбүз була сизге сүйүмчү айтырлай. Казават бошалды деп. Милletimizden талай жаш кошулганда ул казаватка. Миллет саныбызга көрө көп адам. Өлгенле жаралы болганла, сахатлык алганла, жаныбызны жарсыталла. Кеткенлеге Аллах тагала жандет берсин, калганла сау саламат үйлөрүнө кайтып келсинле деп тилейбиз ул Аллахтан. Жашларында казаватка ашырып, элдерибизде, шаһарларыбызда жамагат фронтка болушлукка деп ачка, азык, кийим жыялла. Мабыкүлдө Садовая деген эл бирден кобуп, бир талай бир болушлук азырлалла. Кими ачка берип, кими жүннен кийим лечиндайла этип, кими бал, жау, шекер, тузланган банкала берип, койла кесип, туар кесип бергенле да болдула. Калган рыскыларын савашасылла, казаватка деп, аскерчилеге деп жыйган харекетлери, кескен маллары казават бошалганына аталган курмалыкла босулла. Садовичиле качында бирикмекликтин танткан адамлалла. Мында көп түрлүү миллет жашайт. Аслам сына карачайла, түркүлле орусулла да аз түлдү. Бары да бир үйдө кече, бир да шохлукта жашайла. Бир-бирине болушкалай да туралла. Ауруп инжилгенге, больницага көп ачка керекке, эрлай биригип, жыйыштырып, болушлук этип сирелелле. Куру колго куш да коммайт дейле, коллары куру болмасын, үйлеринен берекет курумасын. Yaşavunu atlamın karal sokur körür. Ağlaya çürekten çok kıyım çürekke. Ceruşayıp kükürtke cüt adam sernekke. Çok bu çeride kışlık adamla aşığış. Hayrı baradılar bolmadan çakanış. Çok bu çeride kışlık adamla aşığış. Hayrı var adı var, bulmadan çakamış. Aşarıktan tolu hepsini canına. Oturgan adamla çırtaş bulmasınla. Sözde gel tabılmay her kimi de başına. Kalıp ol açlıkını şırt sınamasınla. Cebri sabileri dünya mal amaldın. Kasetme gilcerdin adamlık dışardın. Cebri sabileri dünya mal amaldın. Kasetme gilcerdin adamlık dışardın. Çölü bolsa yaşavunu çekini de süyelimsek bir saat. Korkulup bu ömür açılsa kazalar. Şer olur kül kömür tas olur adama. Kaybılı yaşarga adam da amal bak. Saklara katlıkını geçe bulu emka. Korkulur bu ömür
açılsa kazava. Cem bulur kül kömür, tas bulur adama. Dayımlı yaşarga adam da malı var. Saklara katlıklı git çevulu en kar. Dayımlı yaşarga adam da malı var. Saklara katlıklı git çevulu en kar. Saklara katlıklı git çevulu en kar. Bu берүүбүздү бизге тыңлагандардан келген хабарларга көрө курганбыз. Таллык элден кара чайны белгилүү фахмулу суратчысы Таушуналаны Кемал республикан больницада иштеген бир каум врачты мактап жазады. Ишлерин иги билгенлерин чертип, кеселерине да бир жыр сабагы терибизни излейт да, разы болуп толтурлук боз тилегин бир кесекчиктен. Пусааттава Кемалны кесинин үсүнөн бир эки сөз айтырга излейбиз. Таушуналаны Кемал бизни республикада тап андан тышында да аты көплеге белгилүү фахмулу суратчыларыбызны береди. РСНИ суратчыларынын союзунун курамындады. Аны суратлары Москвада, Ставропольда, Хоншу республикаларда, республикан аралыкта бардырылган көп түрлүү көрмүшлөрдө болгондулу, Карагалладан көп бүсүрүү тапкандылы. Кемал бүгүнлүктө Таллык орто школда устаз болуп иштейт. Карачай шаарда Кырал институтунун сурат графика факультетин жетишимли бошаган. Институтту бошагандан соң Кемалны Халык наратникте орто школга черчениядан сурат салуудан устазлыкка жиберилди. Арткаракта ошол школда завуч болады. Таушыналаны Кемалны о сагаттагы партияны үсү була көп түрлү кулдуктарга тежегелди. Ишни тап куруучу болгонун аңлап 1983 жыл Счастливый элде советке тамадага салгандыла. Ол ишинде да талай жылны бет жарыклы урунганды. Алай болсо да устазлык усталыкны алган, сурат салууга Аллах кеси фахмы берген адам Таллыкта школга ишке көчөдү. Тарих факультетинде бошап эки баш билим алган устазны иши көптү. Кемал кайда ишлесе да, не кулдукта болсо да, сурат салганын унутмайды. Түрлү-түрлү көрмүчлөргө да кошулганлай, Карагалладан мактау сыйтап каллай турады. Кемалны биринчи энчи көрмүчү ачылганына быйыл тамам 40 жыл. 1982 жыл Кавказ кийде эди. Андан бери анынча көрмүчкө кошулганды, ненче энчи көрмүч кураганды. Кемалны кол азын көп жазуучунун китапларынын тышларында, ичлеринде да эслерге болулукту. Суратчылык иштен сурада Кемал жайдан жайга бал четелле курап, тышына чыгарга сүйөдү. Айхайда, Шам журтубузну койнунда, чокрак сууланы бойнунда, тау аязны беллеуна тыңлай, табигат пла энчи ушак эте, айрылыкну көрө билген адамны сезимлери ак кагытка жан кылыч бояула болуп түшөдүлү. Алай бла чыгармачылыгына канат битеди. Кызы Мадинада да барды хунерликни жилтини, алай болса да ол бухгалтерликни сайлаганды. Ол жаныбла баш билим алып урунады. Милеттин сүйгөн таулу жамаат ишлеге да тири кошулат. Ол көплөгө жарайт. Көплө бла теңлик шохлук жүрүтөт. Элде жамаат арасында биргесине ишлегенде да Кемалны сыйы уллуду. Башкаларга сый берге да бек сүйөт. Аллах да сыйласын Таушуналаны Кемалны. Чыгармачылык ишинде жаңы жетишимле тежейбиз. Пусааттава алында айтканыбызча Таушуналаны Кемалны излемин толтура жыр сабага этебиз. Лайпалланы мамурачтын кызы Фатима республикан больницада иштейди. Өпкелеге караган врачты. Ишин тамам иги билет. Ауруганладан бүсүрүү тапканлай турат. Фатима Кобан районунун Знаменка элинде тууганды. Атасы мамурач Кызыл партизанлар колхозда шофёр болуп иштегенди. Анасы Хабибат да колхоз иште мактаулуу орунуп турганды. Ала 3 жаш бала 3 кызны өстүргөнлү. Сабилери да жашоодо толуу орун алгандылы. Фатима сабилигинен огуна врач болурга, милетине, халкына жарарга талпып турган эди. Ол элде орто школуну айырмага бошап, Саратов шаарында Кырал медицина университетке кирет. Уллу конкурстан биринчилени санында өтөдү таулу кыз. 1994 жыл врачынын дипломун алып, урунуу жолун республикан больницада пульмонология бөлүмдө башлайды. Маандан бери бу бөлүмдө жетишимдүү иштеп келет. Коллективде сыйы уллуду. Нечүн десеңиз, кесини Ишинбек уста тамырына жигине дер билет. Айру халилди. Билимин усталыгында өстүргөнлөй турат. Көп кере көп жерде илму конференцияларга кошулганды, кеси докладлай эткенди. Медицинада көп зат жеңил түрлөнөт. Маланы барсынан да хабарлы болгонлай, журналла китапла окуганлай турат Фатима Эгечибиз деп жазады Таушуналаны Кемал. Бөлүмнү тамадасы Эркелинана Зухра токтарына кызы ишин тамам тап кураганы көрүнүп билинип турады. Сау болсулу таулу кызлы.
Ол оғырлы врачлабла бірге мұнда ішілегелі. Масугеллені Света, Айсанова Мадина, Калмыкова Мадина, Апполана Фатима, Дышекова Назима, Эртулана Оля, Магометлана Махмуд, Братова Оксана, Аленева Елена, Айсанова Рита тыйыншылыдыла бісіреуге. Алаға ішілерінде жетішімле саулық насып тежей, жыр сауға етербізін ізлейтті кемал, разы болып толтырабыз ізлемін. Жөгіпе ансамбіл жырлайды. Milletimizin iyi şartları bir de köptü. Halallığımız, çomartlığımız, konakbaylık etebiliyibiz, adep namız saklağanıbız, işlenmekligibiz, işleyebilmekligibiz. Dağı da bir iyi şartımız, kıyın künde birige bilebiz. Bizge radyoga tınlauçulardan bir pismo kelgendi. Bostallan tukumlu parlament tamadası Bostallan Hasan Nıcaşı Hamit jazadı, Allah bir seyir ülgünü, adamlıkın tanıtkan ülgünü üstünden. Москвада жашаган бир жердешибиз, Бусталлан Расулун жашы Магомед, мындан алда жолда чарпууга түшүп, ауыр жаралы болгон эт. Больницада этелген мадарларын эттиле врачла, алая аязып кала алмады. Сора бизни кралда болмаган бир себепликни Турцияда этелликлерин аланы больницаларында Аллай хисап болгонун билдирелли. Жашыны жеңил болушлукка жоролонган самолетла алып барып, кымылдатмаганлай ары больницага элтирге, анда жаргалларыны, баккалларыны багасын төлөргө көп ачка керек болот. Ол хапар кең жайылат, жуук тең таныган-танымаганда колдон келген болушлукну этелли.
Эм сейр болушлук эткен, үчкекенне биринчи орта школунун устазлары да сохталары болгандыла дерчады. Хапарны эшиткенде эрлай устазла сохтала да оно улашып, үйдө татлы затла биширип келип, жармалык курарга, андан түшкөн ачканы Магометтин саулугуна жоярга тавкел болалла. Незатка керек болгон эшиткен аналава кечеле бла болушалла балаларына. Халуа мы дейсе, хычин локум мы дейсе, торт, пирог, кайсы бирин айткан. Татлы суула көгөтүлө баш кошуп, узун столланы жасайлы. Былай болумда адамны көп шарты ачыкланады. Башка жерден иш этип барып аллык түлөсө да, Сабилени аналаны кыйылларын зыраф этмейли элчиле. Атала анала кеслери эткен хантланды алы элле сатып, бир-биринин да алай элле. Устазла Сабиле да алага кошулуп. Алайбла ол күн үчкекенни биринчи орта школунда эки жаныблада байрам болуп өттү. Бир жанынан берекеттен толган жасалган столладан баары сүйүп агузландыла. Экинчи жанынан аны хайыры жарсыганга болушлукка барлыгы тамам кубанч сезимлеги бөледи, учундурду. Көп да турмай шуурлан сатып бошап, санагалларында 158873 сом болот. Сабиле эрлай хуржунчукларынан толу миңле болур үчүн 123 сомну кураштырып кошалла. 159000 сом этип элтип, мында жашаган жуукларына берелли. Машалла Сабилеге да, аланы үрөткөн аталаган алага да, устазларына да. Бүтө бостан тукумбузну атынан үчкекен биринчи орта школунун устазларына да, окуткан сабилерине да, аланы аналарына да жүрөк ыраазылыгыбызды билдиребиз деп жазады Босталланы Хамид. Аллах да болсун ыраазы иманны жолунда атлам эткенлиги. Биз оюм эткенден ол сабиле адамлык эткенине каллай татлы татуу болгонун бир кере сезгенле, энди тапсыз атлам этип, ол татууну өмүрдө да бузарак түлдүлө, иншааллах. Энтта адамлыкны керелеген болмаса. Астылле жерде ашкы адамлар, жашауну жашау этелле ала. Керек күн жетип билек бола ала. Атаны ананы орнун толтура. Адамлар, адамлыкты башына сыпны. Адамлар, адамлыкты башына басыны. Адамлыкты башы хар байлыкны. Адамлыкты багасы жашауну. Мыдак күнүңде күн таяк болу, кубанч күнүңде жыр макам болу. Кирир үйүңе сүйүмнен толу, сени күчүңе кубат күч кошу. Адамлар, адамлыкты башына сыпны. Адамлар, адамлыкты башына басыны. Адамлыкты башы хар байлыкны. Адамлыкты багасы жашауну. Кесине тарта бир сейир күч ба, жараны бага харюсуз ба. Берир жылыун инжилген жанна, ол таптырыр күл ал жаганна. Адамлар, адамлыкты башына сыпны. Адамлар, адамлыкты башына басыны. Адамлыкты башы хар байлыкны. Адамлыкты багасы жашауну. Бетиле сөзге аллай адамлар, тирилле иште жана ямазлар. Болсун элимде дейдиле байлык,
sen yemine daş etme yarlılık. Adamlar, adamlıktı başına sıklı. Adamlar, adamlıktı başına basılı. Adamlıktı başı karbaylıklı. Adamlıktı bağası yaşalı. Astülle cerdi aşkı adamla, yaşarız siz kötteyik dalaga. Sigereyik biz sağlık teceği, Allah canlanı ay ay bileyik. Adamla, adamlıktı başına sıklı. Adamla, adamlıktı başına basını. Adamlıktı başı karbaylıklı. Adamlıktı bağası yaşalı. Başına sıklı adamlar, adamlıktı başına sıklı. Adamlıktı başı karbaylıklı. Adamlıktı bağası yaşalı. Adamlıktı başı karbaylıklı. Adamlıktı bağası yaşalı. Жашообуздун күзгүсү деген берүүнү мына буга бошойбуз. Эсен болуңуз.